Похлопали! Похлопали себе! Ура! Албазбек Шашаевич, суроолорду бере берсек болот анда. Качып кетсем да болбойт. Жогорку соттун токтомун сиз кандай баалайсыз? Бул саясий чечимби? Эми мен айтып келгем, азыр дагы айткам, мага каршы коюлган бүт жанагы тигиндей кылмыш, мындай кылмыш деп жазып атканы, айтып атканы баары болбогон нерсе да. Бул мага каршы козголгон кылмыш иштердин эле баары мындай тигилген кылмыштар да, жок жерден ойлонуп тигилген кылмыштар. Алмаз Шаршенович, как ваше здоровье? Надо срочно лечиться, честно говоря. Надо срочно.